Бисмиллахир-рахманир-рахим. Урматтуу бир туугандар, бул дүйнөдө биздин тирене турган тирегибиз, биздин аска зообуз, жөлөнө турган жөлөгүбүз бул аталар болот экен. Ар бирибиз ушуну кыялыбыздан, эсибизден чыгарбайлы. Биз үчүн бизди ачка калтырбайм, ушуларды кийимсиз калтырбайм, ушулардын көзүнөн көз жаш агызбайм деп аталар эмнени гана кылбайт. Жалдырачу жерлерге жалдырап, кол сунчу жерлерге кол сунуп, эртеден кечке канчалаган литрлеген терлерин төгүп, биз үчүн кызмат кылат. Бул нерсени эч кимибиз сезбей калат экенбиз. Илгери бир падышанын учурунда ушундай бир мыйзам бар экен. Күнөө кылган адамдарды ушундай карлуу жигиттер келип туруп, камчы менен канча бир сокку урат экен. Ошол учурларда бир ата бала ушу жаңылышып бир күнөө иш кылып коюшуптур. Ошондо падышанын аскерлери баягы ата баланы кармап келгенде, падыша ушундай отуруп туруп, жаткырып, биринчи атасын сабагыла дейт экен. Ошол учурлар карлуу жигиттер ушундай камчы менен урган сайын жаны чыгып кетчүдөй болуп, көзүнөн от чачырап, бирок ошондой болсо дагы кылган күнөөсүнөн уялып, ушинтип тым жатып берет экен. Анан камчынын соккулары бүткөндөн кийин эттери айрылып кеткен, терилери айрылган, ушу чалажан болуп калган баягы атасын биягына көтөрүп коюп, баласын алып келип жаткызышат экен. Баласына биринчи камчыны салганда атасы биякта отуруп ушинтип бакырган экен. Ошондо падыша карап: «Эй, аксакал, өзүңдү сабап атканда ушу эттериң айрылып, терилериң айрылып, ушу сөөктөрүң сынып кетчүдөй болуп атканда эч үн чыгарбадың. Балаңа биринчи камчы салганда ушундай бакырып баштадың. Эмне үчүн?» дегенде: «О падышам, кечиргиниң, менин ушундай денем ооруп турса дагы, мен кылган күнөөлөрүмөн уялып, сага эч бир үн чыгара албадым. Бирок балама биринчи камчы салганда менин боорум айрылып кеткендей болуп атат. Мага камчы тийгенде менин эттерим айрылды эле, бирок балама камчы салганда менин боорумду тилип салгандай болуп атат», деген экен. Ошон үчүн, урматтуу бир туугандар, ар бирибиз ойлонолу. Ар бир ата баласына бир жамандык болсо, боору тилинет. Ар бир баласынын кайгысы анын жүрөгүн жарадар кылат. Ошондой аталарды сыйлап өтөлү. Пайгамбарыбыздын улуу сахабасы Абу Хурайра радыяллаху анху бир күнү көчөгө чыгып, бир эки киши ушундай ээчип кетип атышканын көрүптүр. Ошондо жашыраагын чакырып: «Бул сенин кимиң болот?» дегенде, «Менин атам болот», дегенде, ошондо ушундай деген экен: «Эгер атаң болгон болсо, көчөдө бассаң, астына баспа, бир жерге барып отурсаң, андан биринчи отурба, андан биринчи тамакка кол сунба, аны эч убакытта аты менен атаба», деп ушундай насаат бериптир. Урматтуу бир туугандар, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Ал валиду аусату абуабил жанна», ата деген жаннаттын, бейиштин эшиктеринин ортоңку эшиги дейт. Ошон үчүн Алла Тааланын ыраазылыгы атанын ыраазылыгы аркылуу болот. Алла Тааланын нааразылыгы дагы атанын нааразылыгы аркылуу болуп калат экен. Баардыгыбыз аталарыбызды сыйлайлы, баталарын алып, жаннаттын ортоңку эшигин ачып киришти Алла Таала ар бирибизге насип кылсын.